Бүгүнкү күндө аял затынын кордолгондугу же жалкоолугу, айтор, колуна баласын алып кайыр сураган аялдардын саны күндөп өсүүдө. Ал эми көпчүлүк калк болсо колундагы баласына боору ооругандыктан жардам беришет. Мына ушундан улам бала кайырчылыктын каражатыбы деген суроо пайда болот. Дал ушул суроонун тегерегинде бүгүнкү көрсөтүүбүздө сөз кылабыз. Саламатсыздарбы! Бала кайырчылыктын каражатыбы деген теманын негизинде биз бүгүнкү студиябызга бир нече конокторду чакырганбыз. Адаттагындай чекесинен чакырып, маекти баштайлы. Ал үчүн студиябызга психолог Назира Тилек кызын, ошондой эле Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин башкы адиси Мира Эсеновнаны, ошондой эле Бишкек шаардык мэриясынын 1-Май административдик районунун социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын үй бүлөгө жана жаш өспүрүмдөргө көмөк көрсөтүү бөлүмүнүн алып баруучулук кызматкери Гүлбара Сулаймановнаны студиябызга чакыралы. Бүгүнкү биздин талкуу кылып жаткан тема бул колуна баласын алып кайырчы кылып жаткан аялдар жөнүндө болуп жатпайбы. Анан сиздин өзүңүздүн биринчи ой пикириңизди билейинчи. Ушул өзүңүз байкап атасызбы ушул кайырчылардын көбөйүп бараткандыгын, же сиз баягы мамлекеттик кызматкер болгон үчүн көп сизге көзүңүзгө урунбай элеби? Негизи мурда ушул кайырчы сурагандарга көп көңүл деле көп бурбай жүргөндөймүн да. Азыр болсо өзүмдүн кызматыма байланыштуу биз азыр мамлекеттик ыйгарым укуктуу, балдардын укугун жана кызыкчылыгын колдогон орган болгондуктан, менин ишиме байланыштуу ушу кайырчылар чындыгында эле көбөйүп бараткандыгын күбө болуп атабыз да. Ушул кайырчыларга атайын кандай иш чараларды уюштурасыздар, кандай иштерди жүргүзөсүздөр? Балдарды ушундай оор кырдаалга жана турмуштун татаал кырдаалдарга туш болуп калган балдарды ошол кырдаалдан алып чыгып кетүү максатында иш алып барабыз да. Анан эми ошондо биз закондорго таянып, Балдар кодексине таянабыз. Балдар кодексинин 59-беренесинде айтылгандай, ар бир ата эне баланын, жашы жете элек баланын 18 жашка чыкканга чейин ошонун кызыкчылыгын, укугун толук бойдон колдоого милдеттүү жана укугу бар. Ошол кайыр сурап отурган энелер менен биринчи биз профилактикалык иш жүргүзөбүз. Ал баланы алып эле үйүнөн ажыратып, ата энесинен ажыратып алып кетип калбастан, биз биринчи профилактикалык иштерди жүргүзүп, ошол үйдүн, баланын кандай шартта жашап атканын, эмне себептен ушул энелер ушул балдарды алып алып ошол көчөдөгү, ден соолугуна зыян да, ошол абалга эмне үчүн келип калгандыгын терең изилдөө жүргүзөбүз. Атайын көчөлөргө мындай текшерүүгө чыгасыздарбы? Чыгабыз. Рейд деген бар бизде, ошо рейдтерди уюштуруп турабыз. Ал боюнча жылдын башында ар бир ай сайын такай текшеребиз. Өзүңүздөр айткандай, негизи азыр абдан көп көбөйүп кеткендигине байланыштуу уламдан улам жумушту күчтөндүрүп да жатабыз. Эмне себептен ошого барып атканын? Муктаж, демек, материалдык жактан муктаж болгон үчүн чыгып атат. Биринчи психологиялык, анткени жок, кээ бирлери бар жакшы шартта жашагандар, жакшы шартта жашап туруп кайыр сурагандар бар, үйү бар, ошондой дагы учурлар болгон. Биз ошондой кармап, анан кийин изилдөө, биринчи башында алар аны ошол үйү бар экенин жашырып, биз аябай оор кырдаалда турам деп, анан терең изилдегенден кийин үйү бар экенин. Демек, ар бирин каттоого алгандан кийин иликтөө жүргүзөсүздөр? Иликтөө жүргүзүп туруп, андан кийин анан ошого жараша иш алып барабыз. Эгерде чындап эле муктаж болуп калган болсо, балким бир үч төрт баласы бар, чынында муктаж болгон жаранды сиздер кезиктирип калдыңыздар, ага кандай жардам бересиз? Сөзсүз түрдө бизде жаш балдар менен иштөө комиссиясы бар. Ошол комиссияга бүт материалдарды даярдап туруп алып чыгабыз. Ошол жерден бир районубуздун администрациясында орнотулган өтөт комиссия. Ошол комиссия аркылуу токтом чыгарылып, токтомдун негизинде ошол үй бүлөгө жардам көрсөтүлөт, материалдык жардам көрсөтүлөт. Балдар эгерде балдар бакчага орношулбаган болсо, ага дагы көмөк көрсөтүлөт. Мектепке орношулбаган бала болсо, ага да көмөк көрсөтүлөт. Жана эгерде баланын, көбүнчө балдардын күбөлүктөрү жок, күбөлүк алганга дагы жардам берилет. Сизге суроо узаталы, сиздер кандай иш алып барасыздар? Үй жайсыздар боюнча ошо минималдык стандарт иштелип чыккан, өкмөттүн токтому менен бекитилген 2013-жылы 640-токтому. Бул боюнча ошо жергиликтүү биздин аймактык социалдык өнүктүрүү башкармалыктары, ошондой эле жергиликтүү өзүн өзү башкармалыктар менен биргеликте, ошо жогоруда айтып кеткендей, биргеликте ошо участковый милициялар менен бирдикте ошо рейд жүргүзүп, ошону менен иш алып барышат. Сиздерге дагы өздөрү келип, мен ушунчалык муктаж болуп атам деп кайрылгандар болобу же сөзсүз түрдө силер кыдырышыңар керек болуп калабы? Кайырчылык кылып калдым деп кайрылгандар жок. Ошо материалдык жардам сурап же болбосо ошондой жөлөк пул сурап кайрылган, арыз түрүндө кайрылгандар бар. Канткенде адам ушул кайырчылык жолго барышы мүмкүн, өзгөчө аял заты үчүн? Менимче, ойлойм, бул өтө бир айла таппай калганда анан барса керек деп ойлойм. Сиздин ой пикириңиз психолог катары? Мен сиз менен макулмун, анткени психология жактан айтып келгенде, бул менин өзүмдүн жеке оюм, бул деген социалдык оору деп айтсак болот. Анткени үй бүлөлүк турмушу шарттары деген ошончолук эми минимальный деңгээлде болбосо, каяка чыгат адам? Сиз айтып кеткендей, эшикке чыгат, кайыр сурайт. Кайыр сурап атат, бирок ошол аялдардын дагы жанына кошо баланы алып чыгып алышы, бул жанындагы балдарынын психологиясын бузуп коюу коркунучу жокпу? Коркунуч бар, бирок деген азыркы учурда ошо ата эне деген бала жөнүндө ойлобой калды. Такыр ойлогон ою да жок, өзүнүн кара жанын багып. Ал ушул кайырчылар туурасында биздин кабарчы дагы сюжет даярдаган. Азыр ошого көңүл бөлөбүз, андан соң алдыдагы конокторду чакырабыз. Көчө бойлой басса, кайырчылар дароо көзгө илинди. Алгачкысын колго кармаган бул аял менен бир аз баарлашып, бир нече суроо узаттык. Бул канча жашта балаңыз? 4 жашта. 4? Жолдошуңуз барбы? Да. Барбы? Бул ооруп калбайбы балаңыз? Кызбы, балабы? Кыз. Жолдошуңуз бар, э? Иштебейби? Иштемейт, авыру, касалман. Касалбы? Касал. Ооруп калбайбы могу суукта? Караймын. Карайсыз. Ооруп калса, больницага алып барасыз, э? Сиз кайсы жерде жашайсыз азыр? Мен азыр квартирада турам. Квартира кайсы жерде? Квартира алыста, анан автобус менен барам. Сизге күнүнө канча акча табасыз эми бул жерде? 400, 500. 400, 500 жетеби анан? 4 балага? Балдар уякта, авылда. Буякта өзүм 2 ай жүрөм. 2 ай? 2 айда барып, акчасын төлөп келем. Кайсы жерге төлөйсүз? Балдарга карайдыганга. А сиз менен эмес балдарыңыз? Мамлекетке бир аз жолу барып көрдүңүзбү? Жардам керек деп. Бардым. Эмне дешти? Эч неме демейт. Көп кагаз керек дейди, көп пул акча керек дейди. Ар бир аялдын алдына камераны көтөрүп бара алган жокпуз. Себеби көбү бизди көргөндө качып жөнөгөндүктөн жашыруун тартууга туура келди. Бул айым менен баарлашканыбызда электр энергиясына төлөөгө акча таппагандыктан кайыр сурап чыкканын айтты. Азыр атак светтен кыйналып элем мен мону атам. Светтен кыйналып атасыз? Светтен анан квартплаттан кыйналып атам да. А кызыңыз бул жерде отуруп ооруп калса эмне кыласыз? Больницага алып барасыз? Кандай мисалы? Оорубайм мен, муну бүгүн эле алып келдим. Бүгүн эле алып келдиңиз? Ата алып келбейм, өзүм эле келем. Таштап коем. Негизи ошол светке акча жетпей калды, э? Свет менен 3000 чыгыптыр да. 3000. Башка ишиңиз жок? Жок. Бир көзүңүз да? Көзүм ошо эме болуптур. Жакшы. А жумушка кирейин десем, көзүм көрбөйт экен, анан мынтет экен деп албай чыкпайбы. Албай жатат. Өзүм жашымга чыктым. Сиз мамлекетке барып көрдүңүзбү бир аз жолу? Жок, эчтеке барбадым. Барбадыңыз, э? Бияка балалар көп чыгат. Балалар? Жума күнү, 5-күнү, жума күнү. Бүрсү күнү да жума күнү. Ошондо келет ошондо. Келишет. Балдар какай чыккандары бар, балдар постоянно. 2-3 баласы кеткен бар. Кайыр сураган көпчүлүк аялдар мечиттердин айланасында отурушат. Бүгүн баласын колго алып, катар тизилген аялдарды сөзгө тартып, баласынын жана өзүнүн акыбалы тууралуу сурамжылоо жүргүздүк. Именно балдарыңыз менен чыгасыздар же чын эле жардамга муктажсызбы? Мен мисалы үчүн азыр жолдошум жок. Жолдошуңуз жок? Жолдошум жок. 2 жыл болуп атат, боюмда барымда кеткен. Анан квартирада кыйналганда каяка барып иштейин десем, бул балдарым кичинекей, иштей алышпайт. Тем более школго барбай атат. А эмнеге барбайт? 1 класста окуйт. 1 класста окуйт. 5 балам бар. 5 балаңыз барбы? Анан айла жок. Ушул болуп атат. Мен деле иштегим келет, мен деле балдарым жакшы тарбия бергим келет. Айла жок. Үйгө бул жаш балдарды таштап чыкканга эч кимиңиз жок, э? Ушул могу кызыма ишенем, чүй карайт. Мисалы, сизге башка иш таап берсек, сиз ошол иште иштей бересизби? Ооба. Башка иш таап берсек, а бул канча, күнүнө канча табасыз? Эми кээде 1000 сом болуп калат, кээде 800, 500 ушундай. Квартирага бербесем, чыгып кеткиле дейт. Күнүгө чалат, жанды койбойчу. Анан айлам кеткенде балдарым ээрчитип алып, ушинтип көчөгө барат, жалдырап, элден ыйлап сыктап. Айрымдары керек болсо, туугандар дагы жардам бербейт, ошон үчүн бул жерде отурабыз дешти. Башка туугандары жокпу? Эми туугандары бар, эми азыр эч ким эч кимге жардам бербейт. Азыр тууган тууганына жардам бербей калган экен азыркы заманда. Алар өздөрү да квартирада турушат да, өздөрүнүн да бала чакасы бар, түшүнөбүз. Кайыр сураган аялдардын жана баласынын ден соолугу туурасында маалымат алыш үчүн студиябызга Республикалык клиникалык инфекциялык ооруканасынын амбулатордук диагностикалык жана кеңеш берүү бөлүмүнүн бөлүм башчысы Халида Кожоназаровнаны, ошондой эле дин жагынан дагы маалымат алыш үчүн дин өкүлү Улан Усуповду студиябызга чакыралы. Ушул балдарды кармап туруу көчөдө алардын ден соолугуна тийгизген таасири туурасында бир аз маалымат бериңизчи, балким бир жугуштуу ооруларды жугузуп алуу коркунучтар барбы? Туура айтасыңар, сөзсүз түрдө коркунуч туудурат көчөдө жүргөн балдар. Биринчиден, суукту карабай, кыш мезгилинде ошо балдарын жетелеп алып, эшикте 20-30 градус суук болсо дагы көчөдө жүргөн ошо аялдарды көрөбүз да балдары менен. Сөзсүз түрдө зыян таасири бар. Ысыкта, жайында, ысыктын аптабында тоже балдарын алып алып көчөдө кайыр сурап жүргөндөрдү көрүп зейниң кейит. Андан тышкары дагы мына азыр биздин Бишкек шаарында өтө машинелердин саны көбөйүп, ошол машинелер ар кандай зыян заттарды чыгарат, газдарды. Ошонун ошол жолдун боюнда машинелерди аралап жүргөн жаш балдар менен жүргөн өтө кооптуу да. Анын газдын жытынан эмес, даже ушул коюп кеткен учурлар да болот да, ошентип ары бери чуркап жүрүп кайры сурап аткандардачы. В общем, зыян жагы аябай көп да. Андан тышкары эртеден кечке ачка жүргөндөрү болот. Ачка жүргөндөрдө бул балага аябай кооптуу. Бир жагынан ашказаны жабыркаса, экинчи жагынан ичегилерине суук өтөт, баштарына суук өтөт. Ар кандай жугуштуу ооруларга кабыл этет бул балдар. Деги эле ислам дининде ушул кайырчылык туурасында эмне маалыматтар берилген? Эгерде аял мындай муктаж болбосо, анын карай турган жолдошу жок боло турган болсо, баласы менен кайырчылык кылуу бул туурабы? Исламда, шариятта негизинен бул нерсе жерилген, жактырылбаган жана шарият жол бербеген нерсе кайырчылык. Себеби мындайча айтканда, толук кандуу өнүгүп аткан же болбосо ден соолугу чың бир коомдо кайырчылар болбош керек. Боло турган болсо, мындай көзгө көрүнбөй турган даражада дээрлик аз болуш керек да. Анан бүгүнкү күндө эгерде бизде коомубузда кайырчылардын саны көбөйүп жаткан болсо, биздин коомубуздун ден соолугу бузулгандыгы. Кайырчылык жөнүндө айтканда, эми пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кайырчылык кылып отурган бир адамга мынтип отурганың сага жарашпайт. Үйүңдө эмнең бар, баардыгын алып келгин да базарга саткын дейт. Саткандан кийин ошого балтага саптап, анан ушуну менен эми барып токойдон отун чогултуп келип туруп, анан базарга сат дейт. Анан ошону менен жан бак дейт. Анан бир жумалардан кийин, 10 күндөн кийин көрсө, баягы адам тыңып, соодасынын жакшы болуп атканын айткан да. Мындайча айтканда, бул нерсе менен кайырчыга жол көрсөтүү. Себеби сен жамансың, ушундай кылган болмок беле, сенин ден соолугуңа зыян деп отура бербеш керек да. Мындайча айтканда, биз көп сүйлөйбүз, бирок көп иш аткарбайбыз да. Жок дегенде бир кайырчынын үй бүлөсүнө бүгүнкү күнгө чейин ким жардам берди? Мисалы, мен жеке өзүмө сурай турган болсом, жардам бердимби? Ал акыбалын сурадымбы, анын өмүр турмушуна кызыктымбы? Керек болсо эртеңки күнү үй бүлө катарында катыша турган даражада ошого жардам бере алдыкпы? Жок дегенде ар бир адам, жок дегенде бир кайырчынын жашоо турмушуна мындай багыт берип, жардам берип, анын туура эмес экендигин айтып, балким иш менен камсыз кылып, балким ошол ишке ала турган адам менен сүйлөшүп, ошого жүгүрүп, бир жагынан Кудайдан суранып, экинчи жагынан жүгүрө турган болсо, Кудай Таала да жол көрсөтүп көп нерсе чечилмек. Кайырчылык кыла тургандарга негизинен пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде мунжу майып болуп калгандар гана Андан кийин ушунчалык карып, багар көрөрү жок, алыс калган, мындайча айтканда, абышка кемпир балким кайыр суроого мажбур болсо, ислам дининде адал деп уруксат берилген. Андан сырткары башка бир хадисте келет, Муслимдин, Абу Давуддун зекат деген бөлүмдөрүндө карай турган болсок, кайырчы кайсыл бир адамдын же болбосо коомдун өкүлү болуп, анан олчойгон бир карызга батып, ошол карызынан чыга албай, белчесинен карызга батып калган акыбалда болсо, мына ошол адамдын карызга, мындайча айтканда, кайырчылык кылышы, эгер мындайча айтканда өтө оор бир акыбалда калды, башка бир чыга турган жолу жок, анан кайырчылыкка мажбур болсо, ошондо шарият уруксат берет. Өзүңүздөр дагы сюжетте көрдүңүздөр, баягы биздин мамлекеттик кызматкерлерге жардам сурап бардыңар десе, көп кагаз керек экен деп атат да. Эмне болгон кагаз керек? Көбүнчө ушул көп проблеманын баары могул миграция болуп калат да. Могу туруктуу турган үйү жок, каттоодо жок Бишкекте. Анан квартирада жашагандыктан квартирага да төлөш керек, анан күнүмдүк. Ал мисалы, ушул жерден сиздерге суроо узаткым келип атат да. Анын жей турган наны жок болсо, балдарына муктаж болуп атса, анан сиздер бар кагаздарын бүтүрүп кел деп атсаңыздар, ал каяка барып бүтүрөт? Чындыгында эле бул барарга жери жок, өзү айласы таап, сиздерден муктаж болуп атса, сиздер кагаз бүтүрүп кел деп атсаңыздар, алар айла жок кайырчылык кылат да. Өздөрү негизи кагаз бүтүрүш керек деп айткан. Аны терең, эгерде ошол кагазды барып чогултуп баштаганда, өздөрү деле түшүнөт, ал деле аябай деле татаал кагаздар. Эмне кагаздар мисалы? Ал мисалы, ал адам деген ошол жерде жашайт деген кагаз керек, жөнөкөй эле сөз менен айтканда. Бул боюнча эң негизгиси туруктуу же болбосо убактылуу каттоосу боюнча же болбосо ошо жарандыгын тастыктаган паспорту керектелет да эң биринчи ошо кайрылган адамда. Анан көпчүлүгү жана кайрылган жокмун деп атпайбы. Кайырчылардын көпчүлүгү бизге деген кайрылышпайт жардам сурап, биринчиден. Экинчиден, булар ошо коңшулаш мамлекеттен келген ошо этникалык кыргыздар. Этникалык кыргыздар деп айтканга деле болбойт, себеби дегенде этникалык кыргыздардын кайрылман аттуу күбөлүктөрү бар. Булар боюнча биздин ошо башкармалыктын адистери. Жогоруда биз көргөндөр жалаң гана кыргыздар. Анан кийин булар ошо коңшулаш, ошо Өзбекстандан келген же болбосо жана биз эми паспортун алып караганда лөлү деп жазылат да. Лөлүлөр көбүнчө ушулар кайырчылык кылышат. Биз чынында лөлүлөрдү тарткан жокпуз, эже, лөлүлөрдү тарткан жокпуз. Биз кыргыз айымдарын издедик кечени, лөлүлөрдү атайын тарткан жокпуз, анткени аларга салт болуп калган да бул нерсечи. Жаз келген. Биз атайын кыргыздарын. Анан кээ бирдеги баягы ошо жеңил оокатка көнүп алганда, жогоруда баягы Улан мырза айтып кеткендей, ошол оңой оокат катары ошо балдарын колдонуп, ошо балдарын алып алып ошо кайыр сурагандар да бар да. Бул абдан жеңил оокат деп ойлойм. Аларды каттоого алдыңыздар, атайын рейдтерге чыгып, алардын баардыгын мына мындай документтер керек деп айттыңыздар, атайын бир мындай багыт көрсөттүңүздөрбү? Рейдке чыкканда бул боюнча айтылат көбүнчө элечи. Анан жана өзүңөр деле ошо эмеден көрбөдүңөрбү, мен азыр эле чыктым эле же болбосо жөн көрөйүн дедим эле депчи. А мындай карап келгенде чын эле ошо мамлекеттин жөлөк пулун алып же болбосо мамлекеттин пенсиясын алып, социалдык ошо жөлөк пулдарын алып эле ошо алып аткан жарандарыбыз да. Бул мындайча айтканда кошумча ошо каражат табыш үчүн, баягы өзүнүн кызыкчылыгы, мындайча айтканда жеңил оокатка көнгөндүгү деп айтып кетсем болот да. Айтып жүргөнбүз, күлүп жүргөнбүз, балким бир гана лөлүлөр тилемчи болот деп. Бүгүнкү күндө карасак, кыргыз келиндери кичинекей балдарын ээрчитип, мисалы, биз ошол жума намазга барганда да ошо мечиттин тегерегинде, анан мына көчөлөрдө айтып атабыз, көптөн бери көбөйүп болуп, анан бул процесс азайбай кайра көбөйүп баратат да. Ооба. Эгер азайып бараткан болсо, маселенин чечилип атканында биз сүйүнмөкпүз. Кайырчылык, тилемчилик бир гана жараткан Кудайга Таалага, мындайча айтканда, адам баласы, пенде колун жайып бир гана Кудайдан тилеш керек. Бирок тилеп эле отура берсе, Кудай да бербейт. Себеби Кудай Таала ага ден соолук берген, алты санын аман кылып берген. Сизге дагы жүгүрүш керек, издениш керек, сураш керек. Анан жол көрсөтө турган адамдар бар. Биз баягы агып жаткан сууну бууп салсаң, ал жарып өтүп кетет. Болгону андай эмес, мындай кылсаң да жакшыраак болот деп жол көрсөтүп, анан аларга барып келип, баягы кел деп эле отура бербешибиз керек. Бул жерде социалдык тармактарда мага тиги кагазды, буга кагаз кел деп эле отурбай, аларга барып, өзүбүз тактап. Эже сиңди болуп, дайыма сурап, телефон чалып, психологиялык жардам берип, мындайча айтканда, алар бүгүнкү күндө туңгуюкка кептелип калган болсо, ошол туңгуюктан чыгарыш үчүн колдон келишинче аракет жасашыбыз керек да. Сизге суроо узатайынчы ушул жерде. Мына, мамлекетте айтып атпайбы, сиз сурамжылоо жүргүзүш керек, алар менен тыгыз байланышта болуш керек депчи. Анан билебиз, өзгөчө ушул кайырчылар эл көп жерде көбүрөөк болушат да. Мечиттин айланасында, өзгөчө жума күндөрү, өзгөчө эле бир ал тургай. Мен буга чейинки баласы жок кайырчыларды иликтегенимде 10 жылда олтургандары да бар экен. Анан ушул жерде сиз мечитке көп барасыз, дин өкүлү катары, ошол жерде, мисалы, Кыргыз ислам университетинде дагы сабак бересиз дегендей, өзүңүз ушундай бир туура багытта аларга мындай кеп кеңешиңизди айтып, бул туура эмес, мындай кылгыла деп же болбосо ошол азыркы өзүңүз айтып аткандай тыгыз байланышта кылып, жардам көргөзүп көрдүңүзбү? Биз жардам көрсөтүп көрдүк. Эми баягы кээ бирөө ошондой кылганга аракет кылып атам дегендер бар алардын арасында, бирок көпчүлүгү муну баягы кесип кылып алып, анан кандайдыр бир территорияны өзүнүкү деп эсептеп алгандыктанбы, ал жерге башкалар кирсе дагы, алар менен айтышып, алар жаман көрүп, бири бири менен урушуп, баягы сенин соодаң болуп атат, менин соодам болбой калды дегенсип, бири бирин жаман көз менен карап, бири бирин баягы ушунчалык уруп согуп мушташканга чейин баргандарын да көрүп жүрөбүз да. Баягы ошол аймакты менчиктеп алгандай да. Бул көйгөйдү эмне кылып чечебиз? Бул туура айтып кетипсиздер, мамлекет эме чечет да. Мамлекет качан чечет? Мисалы үчүн, бүгүн социологдорубуз бар экен, жөлөк пул деп атабыз да. Бүгүнкү күндө жөлөк пул деген жетишерлик деңгээлде төлөнбөгөндүктөн көчөдө жүрүшөт да. Ырыскылары жок, наны жок себептүү, ошол себептүүдөн чыгып атышат да. Эми бул эмне десе, мамлекетти ошол бир, мисалы үчүн, айылдарды алалы да. Айылдарда мындай, мисалы үчүн, телевизору бар экен же болбосо холодильниги бар экен же болбосо машинасы бар экен, бул эме жөлөк пул алганга уже болбойт дейт да. Жөлөк пул уже жетишерлик дейт да. Ошол жөлөк пул, мисалы үчүн, ай сайын албагандыктан, ай сайын акча алышкан жок да, ошол себептүү анан ошо көчөгө чыгып кетип атышат деп айтмакмын да. Келиңиз. Бул жөлөк пулдар ай сайын төлөнөт, акчалай төлөнөт. Андан сырткары бул убагында берилбейт жөлөк пул деген деп атпайбы. Убагында эле айыл жерлеринде, мисалы үчүн, канча берди? Бир балага азыр орточо эсебинде 800 сомдон. Ал эми ошо алыскы, бийик тоолуу шарттарда ар бир эмеде райондук коэффициенттер бар. Кээ бир бала, ошо алты балалуу, беш балалуу үйлөр ошо 8000, 9000ден алган үй бүлөлөр бар. Мисалы айта кетсем болот, мисалы үчүн, ушинтип балдарымды багып отурам дегенге биздин кызматкерлер иш таап берип, иштеп, балдарыңа кошумча эме кыл дегенде, мен деген үйдө отуруп эле балдарымды карап, тиги мамлекеттин акчасын алып отурганым жакшы экен деп иштебей койгон шарттар да болот да. Эми бул ортодо баягы кездешет мындай үй бүлөлөр дагычы. Сизге дагы Жалаң эле ушу мамлекетти карап эле, мамлекеттин акчасы менен отурган үй бүлөлөр дагы бар. Сиз 8000, 7000ден алат деп атпайсызбы? Эч качан 7000, 8000ден ошондой жок да. Мисалы үчүн, жана мисал кылып айтып кеткен эмне, машинаны, эмени мисал кылып айтып кеткен эмне, ошону айтышат да, коэффициентке бөлүшөт дагы. Мисалы үчүн, сизге 250 сом айына жетеби? Жок, ал бул деген туура эмес. Бул деген мамлекеттин мыйзамы бар атайын, ошо жөлөк пулдар, мамлекеттик ошо пособие боюнча жөлөк пулдарда бул холодильник, телевизор деген бул эсептелинбейт, эсепке кирбейт бул. Эгерде чындыгында машинасы бар болсо, ал үй бүлөгө жөлөк пул дайындалбайт. Себеби дегенде, машинеге эртеңки күнү ага запчасть алыш керек, бензин алыш керек, ошого каражаты бар үчүн аны айдап атат, ошол себептен каралган да. Түшүнүктүү. Нары жака бейтап катары кайырчылар кайрылган учурлар болобу, балдарын колго алып айымдар? Биздин оорукана, ушул инфекциялык жугуштуу ооруканасына көбүнчө ушу кембагалдар көбүрөөк кайрылат да. Анан кээде мен мындай зээн кейитерлик бир нерсени силерге айтып берейин. Бир жолу кичинекей баласы апасы менен келип, анан кийин ачып карасам, жанагы биз пол жууп аткан тряпка менен эме, ал бош кичинекей баласын ороп алыптыр да. Ошондой дагы эмелер кездешет биздечи, ушундай эмелер бар, үй бүлөлөр бар да. Анан буга жанагындай жакшы пеленка, жакшы нерсе, жакшы кийим ала албагандыгы ушундан эле көрүнүп турат. Бизде 5 жашка чейин бекер жаткырылат негизи балдарчы, а 5 жаштан кийин, азыр баарыбызга белгилүү, Минздравтан эме. Эме, закон бар: эгерде 5 жаштан ары көздөй ошо аз камсызданылган үй бүлөлөр келип калышса, кайрылып калса, жанагы биз айткандай, биз справка талап кылабыз да. Ошондой көп балалуу, аз камсыздандырган деген справка алып келсеңер, ошол акчадан биз аларды эметебиз, бошотобуз да, төлөбөй жатышат. Ал эми алдыда дагы бир нече суроолор, талкуулар болмокчу, бизден алыстабаңыздар. Кээ бирөө айтып атат, баягы оңой жумушка качыргандык деп атат, кээ бири кыйынчылыкка баргандык деп атат. Сиз психолог катары кандай ойлойсуз? Деги эле ушул кайырчылык кылган аялдардын психологиясында эмне болушу мүмкүн? Бул жумушсуздуктан келип чыгып атабы же оңой жумушту издөөдөн келип чыгып атабы? Бул биринчиси деген жумушсуздуктан. Анан адам уже көчөгө бир чыгат, эки чыгат, бир ай болот, жарым жыл болот, ошондо уже көнмө адат болуп калат да. Бул уже деген жеңил эле оокатка кача баштайт. Бул аял кишиники. Баланыкы деле ошондо 18 жашка чейин негизи бүт баарыбыз эле бала төрөлгөндөн кийин определенный бир өнүгүүлөрдү өтөт да, развитиясы болот. 18 жашка чейин бала деген денеси эле гана өзгөрүү эмес, бул психика жактан дагы өзгөрүлөт да. Биз 18 жашка чейин баланы деген туура тарбиялап, туура багыт берсек, ошондо деген бул уже өзүн таап, аракет кылып, жол көргөзсө, ошол жол менен басып тура алып кетет. Азыр айтып атпайсыздарбы, рейдтер жүрөт депчи. Рейдке түшкөн инсандарды сиздер кандай жол менен, кандай сабактарды бере аласыздар да? Анан баягы катталган инсандарга, менимче, көп эле кайырчылыкты жумушсуздуктун натыйжасында кылышат да. Анан алардын көбүнү сурай турган болсоң, билими жетишсиздигинен иштешпейт кээ биркилери, кээ биркилер эч нерсе жөндөмү жок болгондуктан. Анан алар менен сүйлөшүү жүргүзүп, семинарларды өткөрүп туруп, же болбосо өзүңүздөрчө бир курстарды ачып, аларга бекер бир эмелерди үйрөтсөңүздөр дагы жакшы болот эле да. Болот, бирок биздин ушу иштеген ишибиздин жыйынтыгында ушу айта алат элем, көбүнчө ушул чыгыккандар өзүнүн намысын жогору койбогон. Биз могу айтып атпайбызбы, мамлекет деп, мамлекеттин жардамы деп эле мамлекетке таянып албай, аракети жок адамдар чыгат көбүнчөчү. Балдарды ошол жардам иретинде убактылуу, ушундай учурлар болгон, убактылуу бала менен чогуу бизде социалдык жатакана деген бар. Ошол социалдык жатаканага орноштуруп, ошол жерге, ошол жерден эле жумуш иште, ошол жердин полун жууй берсең, балаң экөөң жашайсың бекер деп ошол шартты түзүп койсок, бир аздан кийин качып кеткендер бар. Ошол жерден качып кетип, ал барып көчө, анткени алар биздин маянабыздан көбүрөөк акча таап атышпайбы, көчөгө отуруп алып балдарын пайдаланып. Ошол шартка көнүп алгандар бар. Мисалы, сиздин ушул жерден бир нерсени билгим келип атат. Бул жерде жогоруда канча акча табасыңар күнүнө дегенде 500 сомдон жогору айтты, 1000 сомго чейин айтып атпайбы. Анан мисалы, сиздин бир күнкү акчаңыз канча болот? Мамлекеттик кызматкерде иштейсиз. Эгер бир айга бөлүштүрө келгенде 300 канча сом деп эсептедик го, 350 сом. Түшүнүктүү, мырза. Бул жерде жанагы сөздү да бир жолу айтылайын. Бул эжекеге толук кошулам. Кичине жанагы психикасы, психологиясы калыптанып аткан мезгилде бала өзүнүн кичинекей нарсесин ээрчитип алып, анын келечекте ошол тилемчиликти, кайырчылыкты бир кесип сыяктуу үйрөтүп атат да. Себеби келечекте ал ошону көргөндүктөн, бала тиги балапан уядан эмнени көрсө, учкан ошону алат дегендей. Бул жерде менин оюмча комплекстүү бир иш аракет кылыш керек. Өзгөчө эми муну мамлекет канчалык деңгээлде аткарабы билбейм, бирок ыктыярчылардан турган өзүнчө бир команда, өзүнчө бир коом же болбосо фонд ачылып, именно ушул кайырчылар менен иштөө багытында иш жүргүзсө жакшы болмок. Ошого өздөрүн арнапчы. Анан мисалы бизнес чөйрөсөлөрүнө барып бизнесмендерге да сунушташы мүмкүн. Ушундай эжекебиз бар, бирок момундай кесипти билет, сиз ишке алып коесузбу депчи. Балким ошолорго ишке орноштурууга бир мүмкүнчүлүк бермек, а мамлекет да балким ошол бир канча кайырчыны ишке алгандыгы үчүн мамлекет ал бизнес уюмуна, ошол фирмага балким жеңилдиктерди таанышы мүмкүн. Мисалы, сиз текшердиңиз, анан ал мамлекет тарабынан атайын баягы акчаларды алып турат деңиз. Анан баардык жагы жакшы, кичине шарттарычы. Анан бирок кайырчылык кылып атат, Ал сиздердин талап боюнча антип кайырчылык кылганга болбойт. Эгер анан ошолорго бир чара көргөн учурлар болобу? Чара көргөн учур. Кандай чара көрөсүздөр? Баланы биз энеден алып коюуга туура келет. Алып борборго Мамлекеттин карамагына. Эгерде сен ушинтип чыга берсең, анда баланы алып коебуз деп. Ошондой учур болгон. Бала кайрылчылыктын каражатыбы деген суроонун тегерегинде талкуу кылып жатабыз. Дал ушул темага карата даярдалган экинчи сюжетти көрөлү, андан соң маекти улантабыз. Кайыр сураган айымдарды сурамжылоо жүргүзгөнүбүздө айрымдары этникалык кыргыздар экени билинди. Бул айымдын айтымында өзүнүн ден соолугу начар, балдарын карганга киши жок, ошон үчүн эки баласы менен кайырчылык кылат. Кайырчы болом деп кээ бир аялдардын ур токмогуна кабылганын айтты. Балаң, кызыңыз канча жашта? 3тө. 3тө? 3 жашар, э? Ооба. Кайда жашайсыз? Кара Балтада. Кара Балта? Кара Балтадан ушул жака келесиз? Жолдошуңуз жокпу? Аты мечит жок. Жолдошуңузга эмне болду? Ажырашып кеткен? Ажырашып кеткен, камалып кеткен. Камалып кеткен? Башка сизди карай турган эч ким жокпу? Эч ким жок. Туугандарыңыз дагы жок? Тууганыман жок. Квартирада төлөйм, суу, свет, квартира. Квартирада отурасыз. Бала кызыңызды үйгө калтырып келсеңиз? Эч ким жок. Эч ким жок. Кызыңыз үйрөнүп калат, ушул кесипке деп эме кылбайсызбы? Конечно, үйрөнүп алат. Үйрөнүп алса эмне кыласыз? Үйрөнүштү каалайсызбы? Үйрөнүшө мен кантейин, өзүм орун ооруйт. Анан паспорт жок. Паспорт да жок, э? Мектепте окубайбы? Сизге биз башка жумуш таап берсек иштейсизби? Иштейм. Кайсы маалда, орозо маалда нан сатып иштедим, анда да иштей албадым, жыгылып калдым башым тигине. Анча мечиттен тамак берет деп тамак ичкени келсем, мында катындар сабадычы. Анан азыр аналар айтат, ана жака киргин дейт. Мен кирсем сабайт да, канча жолу сабадылар. Шундан бери жүрөгүм. Ким сабайт? Тияктагы аялдарчы. Анан нан сата албадымчы, башым тегирди, сата албадым. Анан кандай жумуш кылайын? Уже сардашка келип кичине жумуш иштейм, сардашка башталса эмне кылайын? Башка жумуш башым тегирди, көзүм алып карадым. Казакстандан келгенде 10 жыл болуп келгениме ушундай. Мына 10 жылдан бери 2 жыл болуп паспортумду тапшырганмын. Бир немеси натуру чыгып 10 000 таап кетет. Бирөө бир жерге барсам 3 000 таап кетет. Ошо паспортум жок, кызларды өпөм аш эки кызым. Немеге өткөзөйүн дедим да. Пособияга өткөзөттөр го, ошондо кылып алайын десем, паспортум таале неме. Паспортумду ондай албайм. А мунун метрикасы жок. Көлдүккө күйөөгө турмушка чыктым деп сабап тажик деп билет. Мен тажик эмесмин, алхамдулилла, мусулман. Баласын колго алып кайырчылык жол менен көп жылдан бери олтурган айымдар бар экен. Мени менен сүйлөшүү учурунда кайырчылык аркылуу баламдын көзү көрдү деп сырын ачты. Жерде олтурган балаңызга зыян тийбейби? Эми эртеден кечке эле балдарыбыз, өзүбүздүн балдарыбызды өзүбүз өлтүрөлү дебейбиз да. Суук болсо суук өтүп кетиши мүмкүн, ысык болсо ысык болушу мүмкүн. Биз ысыкка да, суукка дагы ошого көндүрөбүз да. Чтоб балдарыбызды оорутуп албаганга. Көндүрөбүз дегенде эмне? Ушул ишке көндүрөсүз кандай? Ушул ишке эмес, жылуу мындай кармап, мынтип бапестеп карап көндүрөбүз да, мынтип жылууга, суукка. А бул кайырчылыкка Кудай сактасын, биз балдарыбызды көндүрөлү дебейбиз. Кандай дейсиз? Учурда дейм, менин 3 жашар балам көзү көрбөй калгандачы, мен муфтиятка да киргенде бир сом жардам берген эмес. Тилекке каршы мага жакшы журналист чыгып, баламдын дарысын привозной мага бекер алып келип берип, баламдын көзү көрүп кетти. Азыр ошол 3 жашар балам 2-чи класста окуйт. Бизге жардам бияктан бербейт. А түгүл мен инвалидный документимди, балдарымдын документин баарын тапшырсам, эмнеге эриң жок, эмнеге атаң жок, эмнеге жотоң жок деп 500 сом араң берет. А ким билет, мендей болуп дагы ыйлап жүргөндөр бардыр. Бирок мен Кудайга шүгүр, Алла Таала момин деп ушу мечитке келип кайырчынын артынан балам көрдү. Анан эми күнүмдүк бияка кайыр сурагандар кээ бирөөлөр чыгат, балдарын бакканы чыгат, кээ бирөөлөр чыгат, белчесинен карызына батып келет, кээ бирөөлөр чыгат, монтип муктаж дары дармектерине келишет. Кайырчылык кылган аялдардын баарынын жолдошу каза болгону же ажырашып кеткени тууралуу маалымат алдык. Бардыгы батирде жашап, электр энергиясына, сууга, күнүмдүк нан чайына, айтор жан сактоого арга таппагандыктан ушул жолго барып жаткандыгын билдиришти. Ал эми өзүңүздөр кайырчылык кылсаңыздар дагы баланы үйгө таштасаңыз болбойбу деген сурообузга бардыгы баланы караганга адам жок деп билдиришти. Биздин журналист экенибизди айрымдары байкап калдыбы, айтор суроолорго толук жооп бербегендиктен сурамжылоону токтотууга туура келди. Мына ушундай сюжеттен кийин биз маекти улантмакчыбыз. Сурооңуздар болсо бере бериңиздер. Рейд жүргүзүп, эме кылдык дейсиздер, ошонун натыйжалары болдубу? Албетте, болду натыйжалары. Үй бүлөлөргө жардам көрсөткөн учурлар болду, энелерине жумуш таап берген учурлар болду. Жана ошондой эле акыркы чараны колдонуп, кайра кайра кайталанып чыккандарга балдарды алып коюуга мажбур болгон учурлар да болду абдан көп. Азыр өзүңүздөр айткандай, азыр көбөйүп атпайбы мындай кайыр сурагандар. Биз азыр абдан катуу иш жүргүзүлүп атат бул боюнча. Келиңиздер, кийинки суроолорду алалы. Суроолорго жооп. Сиздер айтып атпайсыздарбы, азыр деген кайыр сурап, алар эме болуп кетти деп. Ата энесин көргөн баланын психологиясы жалаң мындайча айтканда бузулуп атат да. Баланын психологиясы бузулуп, барып барып кесипке айланып, биз көбүнчө кайыр, азыркы кичинекей муундарыбыз кайырчы болуп калбайбы, ордун басып калбайбы, ошондой болуп, бизге да салт болуп калбайбы деген коркунуч бар да. Ошол коркунуч пайда кылат, анткени бул энеси менен ээрчип алып, кайыр сурап жүргөн бала келечекте кандай бала болуп чоңоет? Ошол энеси кайыр сурап жүргөн бала чоңоюп, кайра кайыр сурап жүргөнү деле бар бала. Канча жылдан бери ошо Кыргыз Республикасынан бүт мамлекеттик работниктерге сабак берип келип атам, канчасын көрдүм, канчасы менен сүйлөшүп келатам. Негизинде бизде идеология деген жок да. Биз деген министерство образованиябыздын деген иши деген, менин оюм боюнча, төмөн, өтө эле төмөн. Идеология жок болгон үчүн биздикилер ушинтип эме кылып атышат. Эме, жигиттерге сөз тийбесин, жигиттерибиз кээ бирлери аялдарын кайра иштеткенге үйүнө отуруп алышып, ошол эле апасын, анан баласын барып бар, акча таап кел, өзү болсо иштебей үйдө отургандар дагы үй бүлөлөрдү кездешебиз да. Анан бизге келгендер оорулардан сурасак, эмне иш кыласың, өзү кайыр сурап, жанагынтип баласын оорутуп алып келет. Анан жолдошуң барбы? Бар. Эмне кылып атат? Үйдө бош эле отурат деген сөздөр бар да. Мен ойлойт элем да, ушуну дагы, үй бүлөнү дагы баардыгын, биздин жанагы үй бүлөдөн, баардык нерсенин баары үй бүлөдөн башталат да, тарбияла дагы. Бир эркектердин жоопкерчиликсиздиги дейсиз. Эркектердин дагы биз акыркы убакта жоопкерчиликсиздиги төмөн болуп кетип атат. Үй бүлөдөгү аял менен, ошо аялын керек болсо аябай туу тутуп, баласын ошол ким тарбияны ким берет көбүнчөчү? Аял киши, эне берет балагачы. Ошол энесине шарт түзүп бергенге биздин ошол эркектерден көп нерсе зависит этет да. Статистикага таянсак, негизи 80% алар акчага муктаждыгы жок да, булар азыр көчөдө жүргөндөрдүн. Ошо коомдук жайларда жүрөт. Ошого кандай дейсиздер? Мамлекет тарабынан кандай чара колдонулат? Канткенде токтойт. Күч колдоно десек, укугун тепселеген болобуз. Мындай сиздер айтып атасыздар, биз иш жүргүзсөк деле кайра чыгып алгандар болуп атат деп атат. Канткенде токтойт? Кайырчыларга мындай жаза колдонулсун же болбосо чара көрүлсүн деген мыйзам чегинде жок мындай. Анан кийин мындай жарандык негизде айтып келсек, ошо намысты чындыгында кармаш керек да. Адам өзү эле, өзү, ар бир адам өзүбүздөн башташыбыз керек, өзүбүздөн айтышыбыз керек. Жашпы, карыбы, ошондой сабатты өткөрүшүбүз керек да. Бала кайырчылыктын каражатыбы деген суроонун негизинде биз талкуу кылып жаткан маалыбыз. Дал ушул бүгүнкү биздин студиябызга келген конокторго дагы коомчулуктан бир нече суроолор келиптир, жооп алалы. Көчөдө кайырчы болуп отурган аял эгерде баласына зыянын келтирсе, анда баласынын энесинен укугун ажыратып койгонго болобу дейт. Болот, албетте болот. Баланы толугу менен мамлекеттин карамагына өткөрүлөт бала. Биринчи энени кайра өзүнүн укугун кайра калыптандырыш үчүн 6 ай убакыт берилет, ограничение деп, родительский право. Ошол 6 айдын ичинде оңолуп кетпесе, андан ары энелик укугунан ажыратуу керек болуп калат. Келиңиз сизге. Көчөдө баласын кармаган аялдарга мамлекет тарабынан жумуш жеткиликтүү деңгээлде берилбей жаткан өңдүү. Эгерде жумуш болсо, алар чыкпайт эле го дейт. Бул боюнча азыр тиги чакан иш менен камсыз кылуу борборлору ачылган. Ошо жана коммерциялык эмес уюмдар аркылуу ошолор менен камсыз болушса болот. Бир кезде ырчылар аябай көбөйдү эле. Андан кийин баласын колго алган аялдар көбөйдү. Бул эмне, мода куугандыкпы же кыргыздардын психологиясы ушунчалык оомобу дейт. Чынында эле биздин психологиябыз бир аз оомараак. Анткени деген мына демократия деп бизге деле алып келди. 20 жыл мурун демократия деп. Демократия бул өзүнүн негизинде абдан жакшы, бирок аны деген биз деген өзүбүздүн кыргыздын деген менталитетине деген ылайыктатып туруп киргизиш керек болчу, анда абдан жакшы болмок. Көбүнчө кайыр сураган аялдардын колундагы балдар уктап жатканын байкайбыз. Кээ бирлери айтышат, булар атайын баланы уктатыш үчүн дары берип коет деп. Чындык болушу мүмкүнбү дейт. Мүмкүн, анткени ыйлап аткан балага караганда жоош, эчтеке кылбай ороп алып уктатып коюп, кээ бир убактарда ошол эки баланын өзүнүн энеси болбой да калышы мүмкүн да. Ошон үчүн ар кандай эмелерге барышат да. Айрымдары ушундай бир тилемчилик кылышат: кээде акча бербей кетсең, аркаңан каргашат. Каргышы тийбейби дейт. Жок, каргышы тийбейт. Эми баягы кааласа берет, кааласа бербейт, андайдын каргышы тийбейт. Экинчи суроо сизге. Ушул садака берип жатканда алардын улутуна караш керекпи дейт. Садака берип жаткан улутка карабайт, муктаждыкка каралат. Өзбекстандын жолу менен, бул жерде айта кетишибиз керек, Өзбекстан ушундай тилемчилердин баарын чек арадан алып барып туруп, тилемчи кылак турсуң, башка мамлекетке кыл деп туруп чыгарып жиберет экен. Ошон үчүн Өзбекстанда бүгүнкү күндө кайырчы, тилемчи жок деп угам. Чынында ошондой билбейм, бирок биз эми андай ошолор бизге келип атат окшойт да. Ошон үчүн андай жолду эми биз тандап ала албайбыз, биз эми кыргызча башка жол менен барышыбыз керек деп ойлойм да. Анан мына ушундан уландап, балким, бир маалымат алышат же болбосо кайырчылык кылып атканын айрымдары, туугандары билишет да, унчугушпайт. Балким, ошол туугандарына бир таасир бериш үчүн көрсөтүүнү жыйынтыктап өтүңүздөр деги эле, алдыдагы көрүүчүлөргө дагы эскертүү иретинде. Мен эмне дейт элем, ошо кайырчыларыбыздын жок болушун эле тилейм. Биздин мамлекетибиз өнүгүп өсүшүнө ар бирибиз, ар бир жаран ошо салым кошуш керек, ар ким өзүнөн башташ керек да. Кайырчыларыбыз азайып жана энелерибиз ошо ойлоп, биздин балдарыбызга болушунча ошо көчөдө туруп кайырчылыкты үйрөтпөй, андан көрө мээрим төгүп, ушу мамлекетибиздин келечеги ушу балдарыбыз да. Ошо балдарыбызды жакшы жака тарбиялап, ушу бүгүнкү берип аткан ушул передача сабак болуп калса экен деген ошо тилегибиз да. Мен таза болсом, сен таза болсоң, коом таза болот деп Исхак Раззаков айткан. Мен кайырчы болбосом, сен кайырчы болбосоң, мамлекет да кайырчы болбойт да. Ошондуктан мамлекеттин, жалпы эл башчылардын, жалпы элдин намысына тие турган бул маселе. Ошондуктан муну чечиш үчүн ар бирибиз аракет кылышыбыз керек. Анан өзгөчө мамлекетибиз ошо экономикалык жактан дагы, руханий жактан дагы, ыйман жагынан дагы көтөрүлгөн, өркүндөгөн мамлекет болуш керек. Ошого аракет жасаш керек, себеби ошол учурда гана бул нерселерди биз жое алабыз. Ден соолук энеден башталат, энеден балага. Ошон үчүн энелерге ден соолук каалайт элем дагы, балдары дагы ден соолуктуу болуп, ыймандуу болуп, жанагындай кайырчылыктардан Кудай сактап, жалаң ушул биз балдарыбызга туура багыт берип, туура тарбия берип, анан кийин ушул биринчи айтарым, намыскөйлүктү биз аябай бийик койсок да. Мына эжеке айтып кетпедиби ден соолук деп. Психикалык ден соолук болсун. Эң негизинде психикалык ден соолук жетишкендик болсо, анда адам деген туура жолго багыт алып аткан учурда дагы ошого күчү жетет деп ойлойм. Анан чын эле бирөөлөр көрүп аткан болсо, кимге психикалык жардам керек болсо, студиядан номеримди алып, чалып эме кылсаңар болот. Бала кайырчылыктын каражатыбы деген суроонун тегерегинде бүгүнкү көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Бирок ошентсе дагы бир гана мамлекет тарабынан жардам көргөзүлбөстөн, жалпы коомчулук дагы ушул эне жана балага жакшылап колдоо көргөзсөк, биздин коомчулукта кайырчы аялдар көбөйбөсө керек. Ушуну менен Чыйырдын бүгүнкү көрсөтүүсүн аяктайбыз. Саламатта калыңыздар. Биздин Чыйыр — сиздин багыт.